Кызамыкка каршы эмдөөдөн өткөн бала аталган илдет менен оорубайбы же жуктуруп алуусу мүмкүнбү? Эмдөө алган балдар негизи оорушпайт. Анан бир кандайдыр себептер менен ошол ооруган, оорулуу киши менен тыгыз байланышта болуп калса, мындай учурларда ооруп калышы мүмкүн, бирок жеңил түрдө өтүп кетет. Кызамыкка каршы эмдөөнүн кыйыр таасири жокпу? Жок, анчалык деле көп болбойт. Бул вакцинадан алгандан кийин болсо, 7-күнү жанагындай кичине бир высыпание болушу мүмкүн, дагы бул ушул организмде жанагындай темгил болуп чыгып калышы мүмкүн, бирок ал бат эле дагы кандай пайда болсо, ошондой бат жоголо турган нерсе да. Анан негизи бул башка вакциналарга караганда абдан жеңил өтө турган вакцина. Кызамыкка каршы эмдөө 60 жылдан бери жүргүзүлүп келет. Вакцина алдын алуунун натыйжалуу жана коопсуз ыкма экени далилденген. Балаңызды кызамыктан коргоо үчүн эмдөөдөн өткөрүү керек.